Мына 40-ооз тиели. Кана, бисмиллахи рахмани рахим. Чыныгы бал ушундай болуш керек да өзү. Жүрөктү ачыштыра турган, а? Тамакты ачыштыра турган ушундай бал болуш керек да өзү. Мына. Ох, ох, ох. Мына камерачы акебизге мооз тийгизип коеюн. Ох, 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 ох. Ой, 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 ой. Кандай экен, ага? Зорбу? Аябай сонун экен. Өтө сонун, э. Болду, биз мындан жей албай атабыз, уже тамакты ачыштырып ийди. Биз баягы базардан аралашмасын жеп эле үйрөнүп калыппыз да. Бал, чыныгы бал мындай болот экен да. Чыныгы бал мынау болот да, мына мынау. Мына бирден көбү түшмеген, эң таза бал ушу болот. Медегонго түшкөндөн кийин кандай болуп калат бул ушунда? Андай да бир процент күчүн жоготот экен да бул. Темирге аралашкандан кийин, э? Ооба, буну образка деп коет буну. Баары аш көпөт деген, таки чөп деген чөптөрдөн алат да буну. Өзү мен угуп калчумун. Бул бал арылар 40 миңден ашуун гүл чөптөрдү чогултуп отуруп бал жасайт экен да. Ох, ох, ох. Сонун. Экранга номерин калтырып коем акелерибиздин. Таза балды алгыңыздар келсе, кайрыла бересиздер, достор. Ассалому алейкум, урматтуу Биринчи KG YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, ардактуу көрөрмандар, амансыздарбы? Бүгүн учурда биз Базар Коргон районуна караштуу Кызыл Үңкүр айылында турабыз. Жолдо өтүп бара жатып, мындай сонун айрыкечтерди көрүп калдык. Азыр мүмкүн болушунча ээлер менен учурашып, амандашып, бир кичине маалымат алып берели, кызыктуу маалыматтардан. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Жакшы келдик. Жакшысыздарбы? Жакшы, рахмат. Иштериңиздер жакшыбы? Кантип атасыздар? Ассалому алейкум, аке, жакшысызбы? Иштериңиздер жакшыбы? Буюрса балдарды чыгарып атасыздар. Иншалла баштап. Арылар жакшы карап, э? Мүмкүн болушунча эми сиздерден кичине маалымат алып кетели эми, келип калдык. Маалым. Кандай болуп атат? Балдар кандай болуп атат? Быйылкы жылда балдын мөмөсү кандай учурда? Быйылкы жылда жакшы. Элдер эки тартышты, биз биринчи тартым тартып атабыз. Азыркы Иншалла. учурда биринчи тартымбы бул? Биринчи тарт. Биз биринчи тартым. Эми башкалар эки тартышты. Баягы арыларды биринчи айылга коюп, андан кийин экинчи орунун, экинчи кыркымын тоо жайлоолорго алып барат го. Бул жайлоодогу экинчи кыркым эмеспи? Биринчи кыркымы кыркып, шаардан алып чыктык да бияка. Бул экинчиси ошондо. Экинчиси бул. Жайлоодогу биринчиси болуп калат экен, э? Ошондой болду. Кабада турат да. Жакшы. Бул ошондо үчүнчүсүн дагы кыркасыздарбы? Эми насип кылса, Алла берип калса болот да. Кудай буюрса, жакшы. Иншалла. Өзүңүздөр кайдан болосуздар? Биз Арсланбаптан болобуз. Ушул жака коебуз, арендеге турабыз. Жакшы. Жакшы элеби, мөмөсү жакшы элеби, кудай кааласа? Жылдагыдан жакшы. Бийил. Жакшы. Ана балдардан бир көргөзүңүздөр кандай? Бул жакта медогон иштеп чыгарып атат, а, буюрса? Жакшы. Мына жакшы балдарды буюрса мынау көрүүчүлөрүбүз алабыз деп калса дагы, сиздер менен байланыш кыла берсе болору? Иншалла сатылат баардыгы. Бардыгы эле сатылат. Сатылат. Жакшы. 5 Таза сомдон, балдар. Таза балдар, ашкөкө, анан кийгөт, кулунчаак, баардык немелер чөптөрдөн алынган. Жакшы. Кандай дедиңиз? Ушунда 500 сом, килосы 500 сомбу? Килограммы. Ой, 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 айрылар. Килограмм 5 сомдон. Килограммы 500 сомдон. Ушунда литри канча болуп калат? Литри 1,5, 1 литрликке 1,5 кило батат. 800 сом болот. 800 сом болуп калат экен, э? Жакшы. Бул жактарды көргөзүп коелучу. Печаттерден чайна келе мага немелер. О, печаттардан азыр арылар бизди жеп койбосун. Чакпайт. Печат. Чыкып ана элден тартасыңарбы? Мыналардан сиздерден сурайлы аларды, а? Сен чыгып сурай берсең, ана баладан сурасың. Бул жактар мына мынабу бир ящиги ар кандай да, чоң ящик болот, кичинекей ящик болот да. Ошолорду сиздер айтып коесуздар, а, сураганда. Ушул жерден эле кетерейин. Так, ошондо мына ушул орточо ящиктерден канча килограмм ала аласыздар мөмөсүн, бал арылардан? Ар тартканда 10 килограмм, 5 килограммдан берет да. Ошондо бир сезондо эки тартсак, 15 килограммдан 30 килограмм берет. Жакшы, бир ящиктен, а? А бул бир ящикке ошондо канча, азыр мына ящикке канча баягындай рамка батат ичинде? Буларга 16-17 рамка батат. Где-то 16-17 рамкадан 15 килограмм асал берет. Эки кырксаңыздар. Бир кырккан. Бир кырккан да, жакшы. Мына рамкаларды да көргөзүп коелу да. Мына, туугандар, көпчүлүк шаардагы көрүүчүлөр анча мынчалар билбейт. Мына бир рамка болот ар бир ящикте. Ушундайдан 16да, 17де болот дедиңиз а бир ящикте, э? Ушундан 15-16 килограмм бал ала алышат экен, туугандар. Мына мощный балдар, караңыздар, көрдүңүздөрбү? Мынау балдарды буюрса бул жак медогонго салып, балын чыгарып алышат. Мына айландырып атышат азыркы учурда. Көргөзүп койсоңуз дагы болот медогонду. Мына мынандай кылып айландырып. Osman болду, бак, эки куян кошуп. Ох, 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 мына сонун балдар, караңыздарчы. Мына кыркылып атканды не деп айтып коет ошондо? Обрезка деп коет, а обрезка деп коет. Мына обрезкасын көрдүңүздөрбү, достор? Обрезкасы өтө мощный. Бул обрезка кылып кырккандан кийин анан бул жака саласыздарбы? Ооба. Билеш керек мындай кылып. Буну кыркып алгандан кийин анан рамканы саласыздарбы? Ооба, буну мына бул тарапты мына кылып бекитип таштайт да, мына кылып. Муну ачыш керек. Балды толтуруп туруп арылар андан соң бекитип коет экен да. Муну ачкандан кийин. Бул ошондо мына этегине чейин толук бал толтурбайбы, мынанын ылдыйгына чейин? Толтурат. Толтурабы? Бул жерде сал жаагынгарчылык болгон сабабынан болбой калды да азыр. Шу азыр мене где-то 4 кило бар да. Азыр ушуну эми кыркылганды Ооба. бул жака саласыздар медогонго, э? Медогон деп коебу? Ооба. Жакшы, караңыздар, ушундай кылып салып. Эми сала берейин азыр. Мыналарды салып ийсин азыр. Туугандар, мына ушул орточо ящиктерде где-то 16-17 рамка болот экен. 16-17 рамка, 16-17 рамкадан 15 килограмм бал ала алышат экен. Мындайча айтканда, оштук тилде айтканда, 17 килограмм асель ала алышат экен. Аябай сонун. Буну мээнети дагы күч, аке, э? Ооба, күч. Кандай мээнет кыласыздар? Мисалы, жаздан баштап күзгө чейин кандай мээнетин кыласыздар? Кышындасы кандай кылып багасыздар буларды? Кышында буну шаарга түшүп, ысык жерге коебуз арын. Жылуу жерде туруш керек. Жылуу жерде туруш керек. Андан кийин жазга келгенде ошо тоолорго чыгып, тоодагы табигый гияклардан асалынат. Машина менен ташып жүрө берет экенсиздер да? Ооба, машина менен. Айыл каякта калып келип. Ысык болсо, ошол жака барабыз. Мунун мээнети өтө күч болот. Жашынан канча килограмм берет дедиңизби? Ошону. Урматтуу туугандар, 16-17 килограмм асель бере турган, бал бере турган айры челекти азыр ачып атабыз. Азыр көрөбүз. Ичинде канча рамка бар экен. Көрөбүз, достор. Мынау түтөткүн түтөтүп атасыз го. Ооба. Бул эмне себептен түтөтүп атасыздар? Айрыны көзү андай болуп катышат да. Айрынын көзү катышат. Айры андай биз дагы түтүн болсо качабыз да, түтүн көзүбүз жашак. Ошо. Буну дагы качырыш үчүн, э, кичине. Ооба, айрыны кичине качырыш үчүн. Жакшы. Мына балдарды көрдүңүздөрбү? Кичине маалымат берип турсаңыз дагы болот, аке. Хорошо. Айрылар эми асал топтоп, муну астына пащацияны тугуптур. Көпөйген. Ошондой экен. Кайсыны? Мыналардын ичинде айрылер барбы? Ушулардын ичинен айрылар чыгат. Балдары дең, а? Балдар. Мына кызаргандардын Ооба, ичинен, э? кызаргандарды. Мунулардан бал чыгат. Мыналардан бал чыгат. Ооба. Булардан айры чыгат. А бул айрылар көбөйүп кеткенде учуп качып кет. Неме? Мына. Бал арыларды көрүп алыңыздар. Бул жагы бал чыгарат экен, мынауларын, ушундай дедиңизби? Ооба, бал чыгат. Бул жагынан бал чыгат экен. А бул жактан бал арылар чыгат экен. Бал арылар чыгат. Жакшы. Бул бал арылар көбөйүп, мыналар балдары чыкканда кандай кылат? Качып кетпейби? Толуп калса. Толуп калса, качышат. Толуп калса, качышат. Ооба, толуп калса, качышат. Анын алдын алыш үчүн кандай кыласыздар? Ошо карап турулат. Анан азыр анау Украинадан, Германиядан ушундай жаңы короодо айрылар келип атат. Алар качпайт. Алар асалды көп топтойт, балды. Жакшы иштейт. Анан качпайт экен. Ошол сыяктуу алигиндей бар жокту алигиндей короодо эмнелер чыгып атат го. Айрыда дагы. Ошондой короодо эмнелерди сатып алып атабыз качасын. Ошолордон көбөйтүрүп атабыз. Бирок мыналар качып кете турган айрылар да. Жок, булар качпайт. Булар качпайбы? Булар баары алиги немецкий карники деген айрыдан коебуз. Жакшы экен, а? Ооба, жакшы. Жакшы экен. Өтө сонун. А бул азыр кызыгып ары баштайм дегендерге сиздер толтуруп сата бересиздерби? Ооба, эрте жазда бир пакет дейлет, ошондой сатылат. Пакет, а? Ооба. Бир пакетинде үчтө рамка болот менимче. Бир пакетте төрт рамка болот, үчтеси андай расплод менен, битте кормовой рамкасы менен болот. Аларды көргөзүп коюң да, көрүүчүлөрүбүзгө так маалымат болсун. Рамкалардан канча болот? Мындай рамкадан төртөө болот дедиңиз. Мындай рамкеде, мындай рамкадан төртөө болот, мындай. Арылары менен, бал арылары менен. Балдары менен. Үчөө ушундан салынса, биро мындай кормовой меду, асели бар, балы бар рамка кошулуп берилет. Ошондо төртөө болот. Балы бар рамкасы кошо берилгенин себеби эмнеден? Курсак ачканда айрылда жеп турганы. Жеп турганга, э? Жайлоого жеткинче. Жайлоо Жеп турушат. Жакшы экен. Жакшы экен. Анда сиздердин номериңиздерди берсеңиздер, экранга калтырабыз. Анан мынау унаа дагы, автоунаа дагы сатылат дедиңиздер, э? Ооба, автоунаа дагы сатылат. Ошону достубуз ошо наркты ошо айтат. Ошол айтып берсин да. Жүрүңүздөр анда. Мынау экранда көрүп турганыңыздар унаа аябай сатылат деп турат азыркы учурда. Тез арада сатылат дейт. Кичине маалымат алып берип коелу бул жөнүндө дагы. Аке, унаа жөнүндө сиз маалымат бересизби эми? Ооба. Кана, унаа жөнүндө маалымат айтыңызчы. Машина. Канчанчы кузов, кандай унаа? Бул 814 деген унаа, Мерседес. 4 куб, 4 куб. Жылы 94. Жылы 94. Ооба. Абалы кандай? Турбина, интеркулер. Абалы жакшы. Азыр сарплай турган жер жок. Только миниш керек. Жакшы. Мотор, коробкалары жакшы. Мотор, коробкалары жакшы. Тартышы, жүрүшү жакшы. Тартышы, жүрүшү жакшы. Блокировкасы бар. Аркасы тең экөө айлана турган блокировкасы бар. Жүк канча тоннага чейин көтөрүп калат ошондо? Жүк өзү документте 4 тонна. 4 тонна. Энди 5 тонна, 5,5 тонна ала берет. Жүктөй берсе болот. А, бола берет. Ал жүктөс 20 тегече мал батар. Малдардан, а? Ооба. Достор, бир сыйра обзор кылып, жакка белин тартып көргөзүп коелу. Ички салондорун дагы тартып көргөзүп коелу. Ой, бисмиллахи рахмани рахим. О, салондору аябай сонун экен. Жасалгысы жакшы, абалы жакшы. Караңыздар. Алдыларын тартып да көргөзөлү. Мына ушундай. Сонун экен де. Охо. Мощный. А? Көргөздүк, көргөздүк. Туугандар, мынакей көрүп алыңыздар. Абалы аябай жакшы экен. Көрүнүп турат, билинип турат дегендей. Салондору кынтыксыз, аябай жакшы. Муну менен только сиздер айырчы элек бал арыларды ташып эле жүрөсүздөр дейм, а? Башка жумуш кылбайт. Пресс, срез ташыйбыз. Чөп пресстерин ташып коет. Ооба. Жакшы. Канча ши алат эми? Канча батып атат? 250. 250 прессти батырып, ташып коюп атасыздар. Жакшы. Туугандар, көрүп алыңыздар. Чириген жерлери жок. Абал аябагандай жакшы экен. Түптөрүнөн бери болушунча обзор кылып көргөзүп атабыз, достор. Эми баасы эле калды окшойт мунун. Баасын канча деп атасыз? Баасын 12 миң доллар деп атабыз. Дагы сүйлөшүү жолдор бар. 12 миң доллар деп атасыздар. Ооба. Сүйлөшсө, арзандатып бересиздер. Ооба, кеми бар. Кеми болот. Ооба. Жакшы, кеми болот дейт. Андай экранга номериңизди айтып коюңуз. Номерим 0773 менен 70 07 43. Жакшы. Мынау бал арылардын да номерин алып коелу. Акелерибиздин өзүнөн ала алам, э? Ой, байкелер. Эми номериңиздерди айтып коесуздар эми, э? Келиңиз. 0774 менен 28 35 52. Жакшы. Номер. Ушул номерине кайрыла берет. А, шу номерге кайрылса. Мал керек десе, боло берет, э? Буюрса, айры пайры бал арыларды сураса дагы сата бересиздер. Дагы Толтуруп, пакет э? дагы чыгарып беребиз. Жакшы. Урматтуу достор, видеобузду ушун менен жыйынтыктайбыз. Көңүл буруп көргөнүңүздөргө рахмат. Бир дана лайк басып коюңуздар. Каналыбызга каттала электер катталып коюңуздар. Айта кетчү нерсе, дал ушундай бизнесиңиздерди жана башка бизнестердин түрлөрүн биздин Биринчи KG YouTube канал алып кызматташууга даяр. Бизге кайрыла бериңиздер. Алдыга Биринчи KG деп өзүбүздүн дагы номерибизди калтырабыз, YouTube каналыбыздын номерин. Сиздер үчүн биз кызматтабыз. Рекламалар боюнча кайрыла бериңиздер, достор. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Болуптур, акелер. Бектемир, болду, болду, болду. Пакет деп коет, ошо бир үй бүлөнү берет да, мындай айтканда. Эми келиңиз.